Ассалам алейкум рахматуллахи ва баракатух. 17-декабрь 2020-жыл. Биз видео отчет. Кудай буйруса, биздин кризистик борборго участок алабыз деп камданып, аттанып жүрөбүз. Азыркы учурда бизге 218 288 сом акча чогулду. Бул элдин жардамы менен. Кудай буйруса, биз 25-декабрга чейин деп жерди алганбыз, акчасын таап беребиз дегенбиз. Азыркы учурда ушул 218 288 сом болуп турат. Мен дагы элге кайрылып кетет элем: келиңиздер, колуңуздардан келген жардамыңыздарды бериңиздер. Баардыгыңыздарга кайрылам. Жамаат болуп иштегендер, Россиядагылар, Америкадагылар, Кыргызстандагылар, бизнесмендегилер, баардык Кыргызстандын жарандарына кайрылам: колдон келишинче бизди колдоп бериңиз. Биздин ушу аттанган ишибиз бул аярлуу катмарда жашаган жесир, жалгыз бой энелерге убактылуу турак жай курабыз деп камданып турабыз. Келиңиздер, ушулардын көйгөйлөрүн чечип бергенге бизге жардам бериңиздер. Ассалам алейкум рахматулла баракатух.